Это все началось где-то ближе к 11, ближе к 12 уже начались пулевые ранения. Баары таңк саат 11-ге жакын башталды. Саат 12-ге жакын октон жарадар боло башташты. Алар бизге келип, жаш жигиттердин ок жегенин көргөндө нес болдук. Бул бизде болуп жатканына ишениш кыйын эле. Что это все происходит у нас, на наших глазах. И когда эти ребята последним говорили мама, ал балдар акыркы сөзүн апа деп айтканда, ичимен бирдеме болуп, ушул кан төгүүнү токтотуш керек деген ой келди. Бирок мен алар менен 20 мүнөттөй сүйлөшүп, кайра ишиме келгенден кийин оогатуу токтогон жок. Просто не то, что мужество, но мужество, может быть, и было, но это прежде всего долг, я считала своим долгом. Бул эрдик эмес, балким эрдик да болгондур, бирок адамдарды сактоо биздин түздөн түз милдетибиз. Мен иштеген бейтапкана аянтка эң жакыны болчу. Менин өзүмүн мүнөзүм деле ошондой. Бир адилетсиздикти көрсөм жөн турбайм. Мисалы бирөөнү токмоктоп жатса, сырттан карап өтүп кетпейм. Сөзсүз бөлүштүргөнгө аракет кылам. Жада калса өзүм да аралашып кетем. Андай учурлар болгон. Могу ввязаться даже в драку. Были такие случаи. У нас пациентку избивали.